Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн число 10-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү түштөн кийинки курс, достор. Саат айта кетсек, 3төн 12 мүнөт өттү. Достор, дагы сүйүнчү, өтө сонун жакшы жаңылык: рубль дагы көтөрүлдү түштөн кийин. Достор, сүйүнчү, лайкты басып коюңуздар, комментарийге ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Сөзсүз, буюрса, банктын алдында элдер өтө көп. Доскерде банкта рубль 90, көрүңүздөрчү, өтө сонун жакшы көрүнөт экен. 90 болгон. Буюрса, мына ушинтип акырын акырын бирге чыгат деген жакшы үмүттөбүз. Жакын күндө бирге чыгып калат, буюрса. Доллар 87,30, евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,120. 90ду бир аз көрсөтүп турайынчы, кандай сонун, жакшы. Буюрса, достор, сөзсүз лайктан басып коюңуздар. Акча алмаштыруучу обменкаларда 0,89 экен. Туугандар, финансовый кредит банкта 89,5 экен. Доллар 87,30, евро 90 сом 00, казак теңгеси болсо 0,118. Буюрса, жакын күндөрдө бирге чыгат. Ал эми калган банктарда 0,89 экен. Эң жогору кымбат жер Доскерде банкта, уже рубль 90го чыкты. Достор, дагы сүйүнчү, лайктан басып коюңуздар. Биз, буюрса, эртең дагы жакшы жаңылык менен бөлүшөбүз. Элдер өтө көп. Буюрса, бир аз болсо дагы сүйүнүп калды 90го чыкканы. Бирге чыккандай эле болот экен негизи. Чындыгында, көптөн бери 90 боло элек. Погода ушундай жакшы, элдер көп дегендей. Достор, кийинки коммерческий Кыргызстан банкта 0,89. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.